балабыз азыр чоңоюп калды, анан болсо да таап өзүбүздүн үйүбүзгө кошо алабыз деген аябай эле чоң үмүттө турабыз. Таштанбек Бейшеев баласын жоготконуна 5 жылдын жүзү болуп баратат. Уулу Шабдан Арзыбеков 1 жаш 3 айлыгында 2011 жылы нарындын эчки башы кыштоосунда жоголуп кеткен. Айылдын жанынан унарча суусу өткөндүктөн чүрпөсүн ошол жактан издешкен. Бирок атчан кишилер бөбөктү өңөрүп баратканын көргөндөр болгонун айтат. Андан бери издөө иштери жүргөнү менен баласынын дайыны чыга элек. Убагында кылмыш иши козголбогондон улам издөө кыйындады, дейт атасы. Фактыларга ишенбей, азыркыга чейин деле көп маани берилбей келатат. Ошо бара бала киши болду, уурдалуу болду деген маалыматты берсек дагычы, прокуратурага кайрылып атып иш козготуп эметкенбиз. Үйүнө ата энесине таарынып кетти, дейт. 1 жаш 3 айлык бала таарынышы кайда? Баягы оперативный өзүнүн иштерин кылышат экен, бирок биз берген маалымат менен артына түшүп эметишкен жок. Мисалы ошо көргөн билген кишилерди айтып берсек, алар силер случайно эле окшоштуруп койдуңар деген эмелерге жоопко такап, суу жаныңар да сууга эле агып кетти, силер жөн эле эметип атасыңар, депчи. Үмүтүн үзбөгөн ата эне уулун издегенде токтото элек. Баласын таба албай жаткандардын арасында 2010 жылы эки чүрпөсүн дайынсыз жоготкон Бакыт Эгембердиев да бар. Анын айтымында ЭРАЛ изилдөөлөргө караганда кылмышкерлер сууга агып кетти деген түшүнүк калтырыш үчүн балдарды көбүнчө суунун жээгинен урдашат экен. Мындан улам ар кандай версиялар да болгошууда. Балдардын органы өтө кымбат болот экен биздин рынокто. Анан биздин мамлекетте дагы ушундай кылмыш иши менен шугулданган топтор жок деп эч кимге билдире албайт. Бар деп дагы далил айта албайбыз, анткени бүгүнкү күндө факт жүзүндө кармалып далилденилет элек. Бирок жокко чыгара да албайбыз, анткени бул бизде болушу толук мүмкүн. Ошондуктан балдарды урдап атканда ошол бала алыш үчүн анан органдарга сатыш үчүн деп ачык эле айтып келатабыз. Маалыматтар боюнча 2001 жылдан бери издөөдөгү 319 баланын 274'ү табылган. Алар көбүнчө үй бүлөдөгү зордук зомбулук, социалдык көйгөйлөрдөн улам качып кеткенин айтышкан. Учурда 45 баланын дайыны жок. Үстүздөгү жыл эле жоголгон 50 баланын 10 дагы деле издөөдө. Алардын кайда экени тууралуу бир дагы маалымат азырынча айтыла элек. Ички иштер министрлигинен билдиришкендей, издөөдөгү балдардын жашы 30'га жакындап калган. Дайыны билингенге чейин издөөгө алына берет. Уурдап кеткен фактылар алардын арасында жок. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын бул ишке тартып атабыз. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу айыл өкмөттөрүн, мэрияларды ошол эле жанагы айыл кеңештерин ушул иштерге тартып атабыз. Бала жоголгондо жалгыз милициянын күчү жетпейт, дешет ата энелери. Сүрөттөр убагында тиешелүү жерлерге илинип, ыкчам аракеттер көрүлүүсү кажет. Ал үчүн чек ара, улуттук коопсуздук, ИИМ жана прокуратура органдары биригип иш алып баруу зарылчылыгын айтышат. Бизде өзү система туура эмес коюлган. Байкуш жөнөкөй эле кадимки эле милиция кызматкерлери бар бизде. Алар даярдык өткөн эмес. Алар техникалары дагы ылайыктуу эмес биринчи күндөн баштап. Мындай маселе. Үй 4 башка күч түзүмдөрү 3 күн ичинде чогулуп иштейт деген нерсе бүгүнкү күндө кыйын нерсе. Ал эми тартип сакчылары ата энелердин жоопкерчилигин күчөтүү керек дешет. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.